Саламатсыздарбы! Балык жасайбыз үйдө. Аябай сонун. Күздө кажет болбойтун балыктар. Өзүм цехимде өсүп кетип атам. Форель балыктар аябай даамдуу. Биз семьябыз менен ушундай балыкты жакшы көрөбүз. Алгач тазалап алып, калыңдыраак карап кесип, мен чоң чоң кусокторго бөлүп, ортолорун тилип тилип койдум бычак менен. Мынакей, туздан салып, мен кечинде тазалап койгон болчумун. Туздан салып, холодильникке салып койдум. Эртеге чейин дамыга кирип, сонун болуп турат. Сиздердин убактыңыздар жок болсо, бир саат мариновка кылып койсоңуздар, жакшы болот. Андан соң бир аз сүттөн куюп, жакшылап аралаштырып, жарым саатка коебуз. Андан соң казаныбызды кызып турган ысык майыбызга салып, тең жагын кызартып, кууруп алабыз. Хрустящий болот, өзүңүздөр көрүп тургандай, аябай кызыл болот даамы да. Сөз жок, жасап көрүңүздөр.